Апа, апа, атам чалып атат. Алло. Апо, апа, сизге эмне болду? Капалуусуз. Эмне, атам дагы сизди капа кылдыбы? Өзүмдүн апам десеңиз, көрөсүз, буюрса, Аяна архитектор, Салиха врач, Фатима мугалим болом дейт. Убакыт тез эле өтөт. Биз сизди чоңоюп, эч кимге капа кылдырып койбойбуз, апакем. Эркектерден дагы күчтүү болуп, элибизге, жерибизге кызмат кылабыз. Сизди баарынан жакшы көрөбүз, апакем. Кана, бир жылмайып коюңузчу, өзүмдүн апам. Биз атамды, апамды өтө жакшы көрөбүз. Бирок кээде атам «Уулум жок» деп, «Бирөөңөр уул болуп калсаңар» деген сөздөр мени капалантат. Мен дайыма жакшы окуп, ата энебизди кубантсак экен дейм. Ата, кандайсыз? Бурулай мектепти кызыл аттестат менен бүтүп жатат. Эртең баарыбыз Бурулайды куттуктаганы барабыз. Аяна чет өлкөдөн келген ишкерлерди күтөт. Салиха болсо ооруларды карап, операция жасагандан кийин бошойт экен. Фатима студенттер менен жолугушуу өткөрөт. Эртең жолугабыз, ата. Биздин ийгилигибиз бул сиздин ийгилигиңиз, атаке.